Чет мамлекетте жүргөн мекендештерге саламыбыз болгон болсун. Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман туугандарым, баарыңыздардын Рамазан айыңыздар менен кармаган орозоңуздар кабыл болгон болсун. Ошону менен бирге бүгүн баарыңыздардын жума майрамыңыздар менен. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, азыр кырдаал биз оор деп да айта албайбыз, жеңил деп да айта албайбыз. Азыр жанагы эле баягы эле дежурство, дежурный нерселер болуп атат. КТРден көрсөтүп атат деп атат, жакшы болуп калды, баары тынчтык калды деп. Бирок WhatsAppта Баткенде жүргөн адамдар, ошо согушуп аткан адамдар видеолорун жөнөтүп атат. Аны баардыгыңыздар эле көрүп атасыңар, адамдардын кырылып атканын көрүп атасыңар. Мен ушу өкмөт бийлигине кайрылат элем: силер коркпогула, бизге ояктын кереги жок, бийликтин кереги жок. Бизге Баткенде кыргыз элдин эмес, эл керек, бизге кыргыз эли керек. Эртең азыр заставаны жаап коюпсуңар, ары жака барган кыргыздарды кайра аркага кайтарып атыпсыңар. Качан өлүп, баары кырылгандан анан киргизесиңерби? А Тажикстандын армиясы болсо эли менен кошо согушуп жүрүшөт, аны баардыгыңар көрдүңөр. Бизге мүмкүнчүлүк бергиле, бизге ушу бийликтен берет, бизге жашайдан берет. Жыгат деп өлүп кете беребиз. Кыргыз эли үчүнчү, кыргыз эли үчүн жанын сайып коюшубуз керек, бир тууган. Эмне дедим, туурабы, туура эмеспи? Туура, иншалла, жардам бериңиздер. Бизге мүмкүнчүлүк болсо, оружие берсеңер, биз өзүбүз эле барабыз, иншалла. Силер эгерде бара албайсыңар, биз өзүбүз барабыз. Өзүбүз барабыз, биз согушабыз, барып Оружие бергиле. согушабыз. Бизге повестка бергиле, официально бизге уруксат бергиле, биз өзүбүз барып согушабыз. Чакыргыла Эл бизди үчүн, жер военныйге. үчүн. Жерди коргош бул фарз, элибизди коргош бул фарз. Биз даярбыз, иншалла, Алла жолунда даярбыз. Ошон үчүн мен бир туугандарыма айтат элем: жалпы кыргыз эли, ойгонгула. Бул азыр ушундай маалда өлүп кетсең, жаннатка киресиң, бейишке киресиң сразу. Бул мекенди коргоо, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, мекенди коргошубуз керек. Урматтуу бир туугандарым, акы отура бербей, бийлигим алдырат деп, бийликке эч ким жакындабайт. Эгер ушинтип отура бере турган болсок, бийликти кармап, солдаттар тозуп аякта бере турган болсо, мунун аркасы жаман менен бүтөт, бир туугандарым. Ошон үчүн биз бул бийликти колдоп келгенбиз. Эгер ушу жакшы, адилеттүү бийлик болсо, дагы деле колдоп келе беребиз. Ошон үчүн көзүңөрдү ачкыла дагы, повестка бар, бизди военный кылып даярлагансыңар. Биз военныйге даяр, ошон үчүн биз служба кылып келгенбиз. Мына биз даярбыз, даяр отурат, мына военныйлерди кийип даяр отурат. Бизге оружие бергиле, болду, андан башка эч нерсенин кереги жок. Тынччылык болсун, ынтымакчылык болсун. Кана, колдоп коюңуздар бизди.